жашым өтүп калды дебестен 50-ге чыгабызбы, 60-ка чыгабызбы, мен карып калдым дебестен биз аракет кылып, Кудайдан сурап, Куранга болгон махабатты коюп аракет кылсак, иншаллах, Аллах Тааланын колдагы нерсе жаттап койсо боло турган нерсе экен. Айрыкча азыркы учурда мындай жаттоо үчүн, үйрөнүш үчүн өтө көп эмелер чыгып атпайбы? YouTube'дан чыгып атат, телефон аркылуу ар кандай бир эме жол жоболору болуп атпайбы? Эми ушул жатташ иретиде кандай дейсиз? Мисалы үчүн кээ бир карылардын жаттатыш ыкмалары ар кандай болуп атпайбы? Ошолордун кайсы жагы мындай балдардын жатташыга бир жеңил болот? Сиздин өзүңүздүн бир тажрыйбаңыз жөнүндө, тажрыйба иретиде бир айтсаңыз. Мен өзүм мындай өтө эле мындай кырак эмесмин. Менде мындай бир таланттар деле жок. Мен бирок ошо дүйнөлүк карылардын, өзүбүздүн мына кошуна өлкөдө Алижан Караке деген бар, ушу кишинин эмелерин көп угам. Интервьюларын берген, маектерин көп угам да. Ошо Алижан Караке ушул Кокондо бир жигитти, жаш эмес, ал чоңоюп калган эле ушу бизнесмен жигит экен. 6 айда Куран жаттаптыр. Анан ошону кантип жаттаган эме айтса, ошол Куранды угуп, анан өзү карыларды угат экен, тажвидин тууралап, ошол менен биргеликте хатмы Куран кылат экен. Токтотпостон хатмы Куран кылып, акыры 70 жолу хатмы Куран кылыптыр. Анан ошондон Алижан Каракеге келип айтат экен, мен ушул 70 жолу Куранды хатмы Куран кылдым, не кылсам болот дегенде, аны тез жаттаңыз деп эме кылат экен. Ошондо анан жатташты баштаганда 2 айда 10 пара жаттаптыр. Анан кайра 2 айда 10 пара, 20 пара. Анан ошентип кыскасы 6 айда Куранды толук жаттаптыр да. Азыркы күндө ошо Алижан Караке айтып аткан көпчүлүккө таргып берип атат ушул сунуштучу. Бул мындай карасаңыз чоң кишилерге деле да. Мисалы, соодагер болсо, офисте отурат бизнесмендер, ошо үстөлдүн үстүндө деле, телефондо деле уже Курандар чыгып атпайбы? Куранды окуй берсе, баягы канча көп окуса, Куран тилге жеңил боло берет. Ушуну көп Алижан Караке сунуштап атат. Анан негизи биздин Орто Азияда мурун жаш балдарга биздин ошо устаздардан болуп келген мындай жол санак деп коет эле. Ошол бир аятты ошол биздин устаз Анарбай Каракан мен бир угуп калганым бар. 250 жолудан, биринчи жаттаганда 250 жолудан бекен, кайталадым, же 350 жолуданбы кайталадым деген. Ошо илгерки биздин эски устаздардын ыкмасы ушул Куранды жаш балдарга көтөргүзгөн эмес. Көтөргөн деген ушул ар бир параны толук жаттап устазга айтып берүү да, алдай эмес. Күнүмдүк жарым бет жаттаса, ошо жарым бет сабагын 350 жолу, 250 жолу. Бир бет болсо, ошо бир бетти ошентип санак ретинде жаттаган. Анан кийинчерээк биз могу Бишкекке келип, могу эмеде могу Кой Ташта Абдулла Кожо, Идрис Кожо деген устаздарды көрүп калдык, угуп калдык. Намазда анча эме тааныш эмес элек, бирок сырттан суктанып карачу элек. Ошо биздин могу Анарбай Абдурахман Караке, Замир Каракелердин устазы болот. Ушул кишилердин ыкмасы турецкий ыкма деп коет. Булар баягы ар бир сүрөнүн аягыдагы бетти жаттайт экен да. Сүрө паранын аягын. Анан ошо бойдон аягына чейин, наске чейин түшөт. Кайра кийинки жаттаганда баягы акыркы беттин бул жагын жаттайт. Ошо бойдон түшөт. Окуп бергенде жанагы аркы биринчи жаттаган менен кошуп окуп берет да. Ушунтип отуруп где-то бир 2 жылга жетпегенде Куранды толук бүтүрөт экен. Ошону менен биргеликте жыйналып калат экен Куранчы. Ушул методдагын менимче бир оңой болсо керек. Себеби бул Куранды акырын жаттайсыз, кийинки параны ушинтип жетесизби, кийинкисинде бул бетин жаттайсыз. Ушинтип Куран өзү 20 барактан турат да. 20 барагыңыз бир беттен кеткенде, бир беттен жаттаган адам ушул 2 жылга жетпеген убакытта Курандын башына чыгып калса, уже бир парадан окуп бере турган деңгээлде. Негизи биз мурун жаттап, анан бир жаш балдар аягына чейин жеткенден кийин анан кайра башына чогултуп баштайт элек. Ошо бир пара болгондо, бир пара биринчи бир руба деп коет, 2 барактан окуйсуз. Кийин жарым пара болгондо жарым параны чогултуп окуп бересиз. Кийин 7 барак болгондо дагы чогултуп устазга окуп бересиз. Анан бир пара болгондо бир параны устазга чогултасыз да, кийинки эки. Биздин методика бул Орто Азияда ушундай санак ретинде биринчи жеткирип алып туруп, анан кайра жанагындай чогултмай. Арабтардан анча-мынчалар ошо Арабияда окуп келгендерден уксаң, булар ушул утуру башынан эле эме кылат. Жаттаган бир пара болгондон бир параны устазга өткөрүп берет. Анан экинчи параны жаттайт. Экинчи параны жаттап бүткөндөн кайра устазга чогултуп окуп берди. Кийин биринчи жаттаган бир парасы бар, ошо менен кошуп 2 параны чогултуп окуп берет. Бул эме адамдын ар кимисинин ар кандай эмеси болот да, таланты болот. Кээ биркилер мисалы турецкий вариантта оңой жатташ мүмкүн. Кээ биркилер мисалы өзүбүздүн эски жолдо
Kээ биркилер могу арабтардык же болбосо азыркы күндөгү катмы Куран эмеси менен өзүнүн талантына жараша ар бир киши өзүнүн эмесин түзүп алса болот тартибин.